Бала канча убакыт? 5 күн один. Анан кийин айтты да: «Могу праваны эртең менен берем», — деп. Могу праваны эртең келди, эртең менен берем праваны. Анан эртең менен чыгып кайчы, анан кийин 9дан келип, 9дан келип. Кайра киргиле деп коем. Катты кетти. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله الرحمن الرحيم. آمين. Кудай буйруп, канча жылдан бери бирибиз мына 20 жылдыкта чогулдук эле, андан бери деле канча жыл өтүп кетти убакыт. Кыздар деле бири бирибизди көрүшүп турган жакшы экен. Бир эки кызын тааныбай да калдым мен, керек болсо боюм алыш керек дечи, анан кайра тааныдым. Аларга деле, биз деле убакыт өтүп кетти да, кандай болуп калганыбыз, биз деле аксакал жагына кетип баратырк эми, мына 60 ашып. Мейли эми, баарыбизге жакшы карылык берсин, аман болсунбуз, классташ деген кыздар дегендерибиз. Аман болойлу, кайырлуу болойлу. Ден соолук тилейинчи, эң биринчи ден соолук тилейин экен, анан кийин ак жоолук дейт го анан. Анага кемеле толо берсин. Баарыңарга ден соолук каалайм, аманчылык болсун. Дайым ушинтип жакшылыкта жолугушуп жүрөлү. Жок, кемеле толо берсин анда. Болбой атыр өзү. Мейли, классташтар, аяштар, бүгүнкү ушул чогуу отурган кандай немеде отурсуңар эми, өзүңөрчө бир кудай тамак, өзүңөрчө ушуңар куттуу болсун. Катыраак, катыраак, кулак жакшы укпайт. Алтымыштан аштыңбы? Меники акыйкатма. Ушу баарыңерге кааларым, баарыңа ушу бекем ден соолук каалайм. Бала чакаңар менен, кемпириңер, чалыңар менен, чалдарыңар, кемпириңер менен аман эсен болуп, ушинтип бириңер бириңерди көрүп, саламдашып, учурашып, ушинтип чай ичип тургандан айтсын. Кудай баарыбызга ушул дүйнөнү жаш берсин. Бала чака, кыздардын, неберелердин жакшылык, ийгиликтерин көрүп, Кудай берген узун жашты жашап, имандуу, келинине кат айтпаган, чалына кат сүйлөбөгөн мыкты. Ана, ооба. Кодоңдошуп. Ооба. Чалың айткан угуп да. Жакшы, жакшы, колдойбуз. Кемпир чалдардан болуп ары бергиле. Кудай ылайым баарыбызга ушу имандуу, жакшы карлык берсин. Эртең менен бара бересиңби? Узун өмүр берсин. Ушундай дасторкондор дайыма жакшылыкка жайылып, баарыңерге ушу жакшылык, ийгилик каалайм. Дасторкон дайыма жакшылык, тойго жайылып. Болотбектин мындай көк токойлуу жеринде отурабыз. Дасторконубуз толо болуп, Кудай жакшылыктан айтып, болгон нерсебизди жеп отурабыз. Балдарыма рахмат, мынтип шашлык бышырышып берип атыр, сыйлашып атыр. Кыздар деп, 80ге чыксак деле кызбыз да берге. Анан кийин мынакей баарыбиздин, ар бирөөбүздүн үй бүлөбүздө аманчылык болсун. Шаардан мынакей жол арытып келдиңер алтындарны. Анан кийин ушинтип насиптешип, сүйлөшүп, жакшылыктарды айтып, жаш кезектеги анча мынчаларды айтып, бизде ыймандуулук болот да. Азыркы жаштардагы ишенич жок, а бизде ыймандуулук бар да. Улуу деп сыйлап койгонуңарга чоң рахмат. Ошо дасторконубуз кенен болсун, дайыма жакшылыкты жолугушалы, ар кимибиз түндүгүбүздө аман бололу, балдарыбыздын, неберелерибиздин чөбөрө көрүп, Кудай жакшы жаш берсин. Анан дагы эмнени айтайын? Бул жерде отурган классташтарыбыз анча мынчалары өтүп кетти, өмүрлүк жарларыбыз өтүп кетти. Ошолорго мынтип куран окутуп, таазим кылып аткандарыбызга миң мертебе ыраазычылыкты айтам. Анан ошо дайыма жакшылык болсун, дайыма ушинтип жолугушалы, бирге жашоодо дайыма жакшылыкта жолугушуп, саламдашып жүрө берели. Аман бололу, бар бололу, бай бололу. Айтканың келсин. Биринчи эле ошо Кудайыма миң мертебе ыраазымын. Кудайга чексиз шүгүрлөр болсун ушинтип силер менен жүз көрүштүргөнгө. Жалпы отурган баарыбыз аман эсен бололу, ден соолуктуу бололу. Ар бир үй бүлөбүздө ошо Кудайым дөөлөттүү карлык берсин. Балпайган бай байбиче бололу, сары түштүү аксакал абышка болгула силер. Бала чакабыз аман болсун, неберелерибиз аман болсун. Небере баарыбыз эле көрүп калдык да, буюрса. Чөбөрө көргөндөр барбы? Пока рано еще, да. Көргүлө, чөбөрө көргөнүңөр кыбыра көргүлө. Мен да чөбөрө көргөм, буюрса эми кыбыра көрбөсө экен деп Кудайдан тилек кылып атам. Баарыбыздын эле тилегибиз ушундай болуш керек. Чөбөрөлүү, кыбыралуу, ошо кыбырага жеткизсин деп. Ошо тилектерибизди Кудай Таала кабыл кылсын. Бүгүн сааты чыгып, Кудай буйруп, мына бир жыл мурун айттык эле кудай тамак деп. Мына бүгүн сааты чыккан экен, кудай тамакты өткүзүп отурабыз. Ишибиз тегиз, баарыбыз аман бололу, элибиз, жерибиз аман болсун, тынчтык болсун, бөөдө курчуктан, бөөдө кайгыдан Кудай сактасын. Ушу дайыма ушундай жайылган дасторкондо бири бирибизди көрүшүп жүрө берели. Мен да ошо зуур айткандай, Кудайга миң мертебе ыраазымын ушинтип бири бирибизди көрүштүргөнгө. Туугандар, мен аябай сүйүнүп атам силердин ушундай ынтымагыңар жакшы экен. Ушундай 45 жылдыкка барып келдик жакында эле. Анан кийин ушундай түлөө берип атасыңар. Түлөөгө кубат, кут болсун. Ден соолуктуу бололук, өмүрлүү бололук. Дайыма ушундай ак дасторкондун үстүндө, сыйдын үстүндө жүрөлүк. Бүгүн ушундай биздин бердеги уюштуруучу кыздарга рахмат. Ушинтип уюштурушуп, аябай мээнет ушулардыкы, чуркап, ушинтип башыбызды бириктирип отурат, дасторкондо отурабыз. Рахмат, ушуларга ден соолук болсун. Эгер булар мынтип чуркап, моминтпесе, биз бүгүн жолукпайт болчубуз, Бишкектен да келбейт болчубуз. Анысы кандай, ушу кыздарга ден соолук, моундай жакшынакай ак өргөбүзүн берип, тиги Бекболот классташта отурат, ага да рахмат, келинчек экөөнө дасторконун жайып, идиштерин монтип берип, Тээ жактан силер да келип атасыңар, рахмат. Ушундай болуп эметип атса дагы, ушул ынтымагыбыз ыдырабай эле, ден соолукта болуп, эртеден бери кандай жакшынакай сөздөр айтылып атат. Кудай кубатына жетсин, аман эсен ден соолукта болуп, жакшылык, ийгилик Базаркул болсо дайыма биздин кызматыбызда болуп турсун. Жалгыз айылдагы кыздардын төркүнү, ага жардам береби бек болот. Отуруп атам да. Ооба, төркүн болгон үчүн отуруп атат да. Ушинтип бизге карачы, канча күндүн баарын бириктирип туруп, сонун кино кылып чыгарып койгон. Сөзүңөрдү эки кылбай, мына айтканыңарга лапай деп эметип атат. Сага да ден соолук, үй бүлөңө, бала чакаңа ынтымагыбыз ыдырабай, мындан да бекемдесин. 50 жыл шаарда болот деп аябай бүгүн үмүттөндүк. Ушундай жакшынакай эмеде Кудайдын кулагына жетти. Ага чейин да чогулалык. Алло десеңер эле, биз даярбыз. Ден соолук бизге, силерге дагы ден соолук. Алыспыз, жакынбыз дебей, баардыгыбыз кыйкырса үн угулуп, сунса кол жете тургандай эле быт башта чогулуп калалы. Бүгүн эле кандай жакшынакай чогулдук. Турабыз дайыма. Ушул ийгилик баарыбызга, ден соолук. Кымбаттуулар, классташтарым, алтындарым, бүгүнкү жакшы күнүбүз менен Аллахка чексиз ыраазымын. Ушундай биздин жакшы жүрөгүбүздөгү орун алган классташтарыбыздын ушундай күнгө жеткиздирип, бизди Кайра 30 алып кел. Аман бололу, бар бололу, ортобуз толуп турсун, ушундай дайыма тынччылык болсун, балдарыбыздын, неберелерибиздин, чөбөрөлөрүбүздүн жакшылыктарын көрөлү. Балдар, баарыңарга кааларым биринчиден ден соолук. Ден соолук болсо, калганын угу менен кете берет экен. Ушинтип ушундай жолугушууларыбыз көп болсун, өмүрүбүз узун болсун, тапкан балдарыбыздын, неберелерибиздин, чөбөрөлөрүбүздүн ырахатын көрөлү, дайыма эле жакшылыктын үстүндө жүрөлү, ортобузда ынтымак болсун, ушундай дасторкон кенен болсун. Буюрса, дайыма эле жолугушуп жүрө берели, ушул аман болойлу, бар болойлу. Бул жерге мынакей биздин классташтарыбыздын Кудай буйруган күнү экен, баарыбызга ушул күндү туш кылган экен. Алла Таалам ыраазычылык кылсын, уюштурганга рахмат. Ушу бүгүнкү күндү арбак ыраазы болбойт, тири ыраазы болбойт дейт. Ушул күнгө арнапсыңар, рахмат уюштуруучулар силерге. Эмне дейли, баарыбыз ушинтип жакшылыктарга келе берели. Мейли тагдыр мага башың ийбегин, мейли тагдыр камыр кылып ийлегин, мен өзүңдөн башка нерсе сурабайм, ушу отурган классташтарга тийбегин. Баарыңарга жалпы ден соолук, баарыңарга биринчи байлык ден соолук, экинчи байлык ак жоолук дейт. Ушинтип башыңардан ак жоолугуңар түшпөй эле, түгөйлөрүңөр менен ээрчишип, бактылуу жашап, небере чөбөрөлөрүңөрдүн, бала чакаңардын урмат сыйын көрүп жүрө бергиле. Бүгүнкү эме өткүзүп аткан Кудайыбыз кабыл болсун. Биринчиден, ушу башыбызды, баарыбыздын башыбызды бириктирип, ушундай жакшы ниетте чогулган Аллахка шүгүр, чексиз мактоолор болсун. Мындан ары да ушинтип арабыз кеңбей, жолугушуп жүрө берели. Бүгүнкү майрамыңар менен биринчиден ушу стол, ушу дасторкондо отурганыбызга шүгүр. Баарыңарга ден соолук каалайм, ден соолукта болгула, эч оорубагыла, үй бүлөңөр менен бактылуу болгула, ушинтип эле көрүшүп жүрө берели. Базаркул, рахмат сага, ушинтип бизди башыбызды бириктирип атасың. Баарыңарга ден соолук чыгып, баарыбыз үчүн жолугушуп жүрө берели. Анан эмне аз жиберип. Силерге баардыгыңарга ден соолук каалайм. Же булар ичпей отуруптур деген. Дайыма ушундай жайылган дасторкон чекесинде төрт көзүбүз түгөл, балдар, мисалы үчүн силер да тез тез кыздардай болуп, батыраак уюшуп, бизди чакырып тургула. Активныйраак бололар. Активныйраак болгула. Дайыма жакшынакай дасторкондо, ден соолукта жолугуп жүрөлү. Мындан дары калган өмүрүбүздү балдарыбызга, небере чөбөрөгө арнайлы. Дайыма дасторкон чекесинде ден соолукта бололу. Калган нерсе баардыгы эле боло берет. Баардыгыңарга жакшылыкты каалайм. Кымбаттуу классташтар, достор, эмне дейм, биринчиден, ден соолук болсун, экинчиликтен, аман болойлу. Буюрса, биздер уже пайгамбар келип калды. Эми азыр баягы биртке болсо ызык ызык чай ичип турган күндөр келди. Анан мына мурда тыпырап жүрчү эле, азыр Кудайга шүгүр, мына баягы көп рахмат жана айткан кыздардын айткан сөздөрүнө баарына кошуламын. Баягы тирүү ыраазы боюнча тирүү ыраазы. Мен кааларым ден соолук болгула, саламаттуу болгула. Биринчиден, баарыңыздарга чын ден соолук, узун өмүр, бакыт каалайм. Ден соолук болсо, калганы баардыгы боло берет. Анан эмне дейм, бүгүнкү чогулуп аткан эмебиз мына Кудайдын буйругу экен, Кудайдын насиби. Кудай Таала ушуга бүгүнкү туш болуптур. Анан баардыгыңардын үй бүлөңөргө ынтымак, ден соолук, бала чакаңар аман эсен болуп, ушулардын жакшылыктарын көргүлө баарыбыз. Ушинтип эле отурган кунактар аба туруп, көп көп немелерде, жакшылыктарда жолугуп, эми кийинки Кудай буюрса, дагы ушундай көзүбүз түгөл болуп, кай жерде болсо эле ошо аман эсен жолугайлы. Баарыңарга ден соолук каалайм. Келип тургула ушул жерге. Эмне дейбиз, мынакей классташтар, бүгүнкү күнү баарыбызды насибибизди бир кылып Болотбектин үйүнөн чогултуп коюптур бүгүнкү күндү. Анан эмне дейбиз, классташтар, ынтымаңар арта берсин, ортоңор толо берсин, башыңарга баш кошо берсин, башыңар кемебесин. Андай мындай нерсеге жеткен да бар, жетпеген да бар. Баарыбыз ден соолуктуу бололу, аман болойлу, бар болойлу. Тийген күйөөлөрүбүз менен, алган келинчектер менен бактылуу болсун баары. Небере чөйрөлөрдүн чайын ичип, ушулардын ырахатын көрөйүк. Эмки дагы канча жолугуштур жылда аман болуп. Адам башка эч нерсе жок болуш керек. Ден соолук биринчи, главный. Анан калганы өзү өзүнүн угунда кете берет, Кудай буюрса.